Оңго, солго. Секин, секин, ой, секин. Машалла, жаныбар мынакей. Бул кандай ат? Кыргыз эле атпы? Арабай албастан дейт да. Көп кыйнабай турат да. Мына, бул жер, туугандар, учурашып алайлы. Ассаламу алейкум. Бул жер Базар Коргон, Жоон айыл, а? Аксакал, сиздин аты жөнүңүз ким болот? Менин атым Темир болот. Темир аба. Бул кандай ат өзү негизи? Ол такыр аттын линиясы жакшы деп айткандан алдык. Жайга бир Күнгө чыгып алгын. 2 ай болуп калды. Сизге келгенине 2 ай болду. Болду ушундай тур, а? Бир эмеде бир улак алып кирип салып көрдүк. Кандай экен улагы? Жакшы экен. Жакшыбы? Ооба. Мен Нурбек деген эменин, Бактияр деген инимен алдым. Мына, Бактияр деген инисинен алыптыр бул. Буттары баардыгы эме таза, казыктары. Буту бол таза. Үч асы. Это ошо жүгөндү сал кыйынчылык менен салдырат, башка эч кандай айыбы жок. Эми айтып койгон жакшы, бою 1,65. Бою 1,65. Ооба. Башын ойнотуп жүгөндү салыш кыйыныраак дейт. Улакка кандай барды мындай салганда? Алганда жакшы бар. Жакшы. Бир жолу алып чыгып, анан май салып калбаган бар го көк алмада. Ошого бир салдырдым да, анан алып чыктырып койдум. Болду, башка салдырбадыңыз. Салдырбадым. Алар дагы айтты эке, жашат экен, эме кылбаңдар. Текшерип коюпсуз да? Текшерип көрдүм. Болду, ушундай Жакшы, туруптур. Жакшы барды. Кабагы жашат экен. Мойну, көкүрөгү, буттары ичкериге Байладым бир былка түшөт. Ичкериге тойтук экен буттары. Жеп ичиши Жеп ичиши короп, өтө короп. Көрүнүп эле турат. Кеп жок. Бастыгы дагы жакшы. Бастырбай көрсөм болот. Бастырып келчи ошол жака. Секин, а? Секи. Löküldetпей бастырсаң секи. Аттын бою, туугандар, 1,65. Базар Коргон, Жоон айылдан чыгып атат. Мына. Бу бааны кандай коесуз? Бааны 320 000 болот. Кем болобу? Кем болот. Сүйлөшөсүз. Келешек. Аларман келсин үйгө, а? Кудай кааласа. Анан жо улагын бир көрүп алайын дегенге эмне дейсиз? Бир көрүп алайын десе, бир салдырып көрөсүң. Кыжал. Мына, Аттан кыжалатчылык жок. мына, туугандар. Аттан Кудай буйруса кыжалатчылык жок. Кирип бир салып алып келип көрөсүң. Мына. Кудай буйруса атыбыз жарайт, а? Кудай кааласа. Мына, буга чейин текшердим деп атат. Убакыт бар экен да, пышты экен бул. 3 жашар да. 3 жашар. Эми аттын бою, турушу 3 жашарга өтө зор. Өтө жакшы. Мына, айыбы жок экен. Маалыматты бердик. Жош. Эч бир эмесин мындай эме кылбайт. Өз базары кармап, өз жактары. Улоого, эмеге. Анан телефон номерди озек айтып коюңузчу. Телефон номер 53 менен 23 11 71. Үйдө болот, Кудай буюрса. Чалгыла, сүйлөшкүлө, ушул аксакалдын атын алып, дагы тарбия берип, чабып ойногула келечекте мына. Тарбияга Аттын байланып турган, курукта турган экен. Мына, курукта турган. Биз коштошобуз, туугандар. Соодаңызга береке болсун. Алла ыраазы болсун. Эми биз тартып көргөзүп бердик. Болгонун болгондой айттык, а? Ооба. Аха. Ушу жашында баягындай экен да. Кулагынан кармап койгондо ошол эме болуп калат дейт да. Башын ойнотуп калат кийин, а? Карматпай. Ошол эме кылбай жүгөнүп. А так эч кандай айыбы жок, башкасы жок. Кудай кааласа. Ишеничтүү ат. Кааласа, любой топко салып туруп көрсүн. Мына, туугандар, маалыматты Бир уктуңар. салыгында. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатуху.